Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Актатыр айыл аймагынын тургундары менен жолукту. Ал өз сөзүндө эки тараптуу жолугушуунун мазмуну тууралуу кабарлап, 27 январдагы чек ара жаңжалын иликтөөчү биригилешкен комиссия түзүлгөнүн, чек арага эки тараптан тең чогулган аскерлер кайтарылганын айтты. Президентибиз урматтуу Садыр Ургожоевич дагы ар дайым айтты. Маселени чечейли. Маселени чечкенге бардык шарттарды түзөйлү, аракетибизди кылайлы деп айтып атат. Токтоп калган болчу, мына кечекиден кийин кайрадан башталып кетти. Кайрадан башталганы жакшы болду бир жагынан. Бирок ошол эле мезгилде булардын эң негизги маселелеринин бири, муну мен ачык эле айтып коюшум керек, мына варукка жол. Варукка жолду мүмкүнчүлүктү бергиле деп атат. Биз дагы айтып атабыз. Туура 1 май 2021 жылы 39-чу протокол менен биз жазганбыз ал жерге. Варыкка жолду биз Капчыгай аркылуу макул берейли. Бирок ал жолду биз курабыз. Жолду биз курабыз өзүбүз. Президент дагы айтты. Жол курганга акчабыз бар, бардыгыбыз бар деди. Жолду биз курайлы ошол жерге. Эч маселе жок. Ошончо ал жерде 40 000 эл жашап атса, аларды өтпөйсүн деп тосуп койгон болбойт. Бирок ошол эле мезгилде биз айтып атабыз. Жолду берейли, бирок но границалар бүтсүн бардыгы. Баары бүтсүн границалар. Кантип атайсыңар, ал силердин ишиңер. Эмне деп атасак дагы границалар бүтсүн. Кайсыл жерде бүтпөй аткан болсо, же болбосо жанагыдай элдер менен талаш тартыш болуп кала турган болсо, биз сөзсүз түрдө Кыргыз Республикасынын, Тажик Республикасынын элдери менен сүйлөшүп, жетекчилери менен сүйлөшүп, кайсыл бир деңгээлде орто чечимди кабыл алабыз. Баары бир деле. Бардык эле бир тараптуу болуп кыргыздарга чечилип, бир тараптуу болуп тажиктерге чечилбейт. Граница ушундай болот.